Өзү башында буга биздин эл кол коюп, баардыгычы, биз эл дагы пайдалансын, мектеп дагы пайдалансын деп кол коюп бергенбиз да. Ошол ойдон көптөн бери калып кетти. Ушуну да эме кылып берсек. Жалал Абад шаарынын мэри Мураталы Тагаевдин Достук аймактык башкармалыгындагы эл менен жолугушуусу улантылып, бул аймакка караштуу Канаттуулар фабрикасы шаарчасында болду. Анда 2019-жылы шаар ичиндеги аткарылган жумуштар тууралуу отчеттук видео материал көрсөтүлүп, келечектеги пландар менен тааныштырды. Жолугушуу суроо жооптор менен коштолуп, тургундар тарабынан көйгөйлөр көтөрүлдү. Канаттуулар фабрикасында балдар ойночу аянттардын жетишсиздиги, электр энергиясынын кышкысын үзгүлтүккө учурашы, түнкү жарыктандыруунун жоктугу, жолбуун иттердин кооптулук жаратышы жана бала бакчада орун тартыштыгы өңдүү маселелер бар. Андан сырткары шаарчада пайдубалы түптөлүп, токтоп калган стадионду куруу ишин жандантууну сурантышты. Мэр өз кезегинде аткаруу бийлиги тарабынан тийиштүү аракеттер көрүлө турганын билдирди. Шаарга кеткен суу мына могул жерден эки труба кеткен, ооба. Эң чоң труба ушул жерден өткөн. Ушу суу башы биз болуп эсептелебиз. Ошого мына ушу жолду акырына чейин мындай жамап, бир биз эми жаңы жол дебейбиз, эми ал финансыга карайбыз, жамап эле берсин. Бизде шаарда, мына мен азыр айттым, 135тен ашык көчөнү жаңы жарыктандыруу койдук деп, 22син нөлдөн кылдык деп атат. Центральный көчөлөрдүн баардыгына бир түстө болсун, ак кылып коюп чыгалы деп, шаардын ичин бүт коюп чыктык. Эски динаттарды, баягы сары болуп күйгөндөрдүн баарын чечип алганбыз, аларды дагы коюп атабыз. Азыр мен айтып атам, мына эсептесин, биринчи эсептесин, канча неме лампочка немелерибиз бар, зымым жок деп атат. Эгерде эсептеп туруп азыр көрсүн дагы, мына мен силерге сөз берем, ошол резервден бөлүп берем акча, зымын тартып, освещение ни коюп бересиз.